Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Moskvada pasport alуу үчүн кезекке туруу башкача тартипте жүрө баштаптыр. Мурда биз өзүбүздүн электрондук дарегибизден кат жазып каттоого турсак, азыр болсо direkt document.kg.ru деген дарекке киришибиз керек экен. Бул жерде записаться в очередь басабыз. Мисалы үчүн мен Мамыров номерди жазабыз. Очередь. Андан кийин выбрать услуги паспорт. Эгерде сиз паспорт алмаштырып же жаңылашыңыз керек болсо, ошол учурда мага ошол жерде айтышты, вопросы по гражданствону тандаса, ошо заматта эле кедеке жазылып, ишкерге кирсе болот экен. Ушул эле вопросы и гражданство менен жазылып, ошол күнү кирип, паспорттун да бүтүргөндөр бар экен, бирок бизге элчиликтин кызматкерлери коддо буга уруксат берген жок. Сары болуп жанып турган гана күндөрдө жазылса болот экен. Значит, бизде август айында уже кезекке турууга бош күн жок. Сентябрь боюнча, сентябрь айында бар, октябрь 2 состав, сентябрь, октябрга бар экен. 1 сентябрда тандадык, убактысын тандайбыз. 4:40 дать согласие на выпуск персоналных данных и записаться в очередь. Бизге, значит, P+45 талап. Мурдакы эреже боюнча биз почтабыздан кат жазып, 2 жумадан кийин ошол почтабызга жооп келгенден кийин гана ошол боюнча барчубуз. Ошол жаңы эреже ушундай экен. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.